Койсун да. Күндө Колбаса күндө жейт. Күндө. Күндө сыр, колбаса. Колбаса күндө жейт. Үч жолу. Күнүнө 30 грамм колбаса, 20 грамм сыр. Күндө обедте жейт. Завтрак жейт. 21 грамм жесе. Анан ал бул завтрактан эмес, нормасы койбойдуңуз. Бүгүн Дегустация болсун. Обед бериш керек эле да. Могу тастап атат да. Так точно. Анан Нанды өзүңөр бышырасың аны. Бөлүнгөн нанды отрядта пышырат. Кээ бирде бул жактан беребиз. Бул заставадан эки жактан тең. Сок заставада довольствие, күндө ичишет. И компот. Алло. Все. Алло. Мунубуз кичинерээк. Алло. Каралбайт да, да? Же каралбайбы? А буларчы, булар бар беле же жок беле? Бар. Складта бар. Жок, азыр эми бүгүнкү довольствие эми обедке. Салат бар. Мынау салат бар. А бул жок. Бул дополнительный коюлду. Коркпой эле айта бер, бул дополнительный коюлду, туурабы? Бул дополнительный коюлду. Мынаулар дополнительный коюлду, э? Туурабы? Обедке мындай эле, себеби мен мындай чындыкты билейин деп атам да. Жанагыдай эме кылыштын кереги жок, чындыкты билейин деп атам. Чын обедке салат берилет, салат берилет. Компот. Май бер, майчы? Май завтра. Май да эртең. Май завтра ужинде. Завтрак. Завтра. Ошону мына неге жок нерсени алгылачы мен. Э. Обедке. Муну ал. Боо жок. Мына боо жок. Жок. Дагы эмне жок? Мынау жок. Боо жок. Так, мына. Калганы бар. Калганы бар. Биринчисинде. Так. Салат бар. Мына салат, нан, компот. Компот. Жок. Сок и компот. Компоту да берет. Сок. Зачем сок? А сок довольствие кийин сок? Довольствие бар азыр. Сок алып компот. Калай чейин. Эртең кеч обед үч жол. Жок, обедте. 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 Завтрака заложить. Ошто мына обедтеги. Туурабы? Второй. Первый, второй. Завтрака заложить. Колбаса, сыр, нан. Анан азыр айтып кой. Тигил первый, второйда точно положено койсун. Так точно. Анан эттерин көбөйтүп салып, Жок. мына жок жок дейсиңер, мына алып койдук го бул жерде баарын. Жок, мен ушуну айткан жок. Мен азыр урушуп чыктым. Муну сразу ачык айтып атам. Бул довольствие бар. Только завтрака. Ушул бар, ужин. Солдат бир күндө 30 грамм колбаса жейт, сыр жейт, 30 грамм май жейт. Ал 15 грамм завтрак, 15 грамм ужинге берилет. Анан жумасына эки жолу эки тукум берилет. Ошондо норма довольствие менен эки тукум бир жумага берилет. Мурун эле билесиң, төртүнчү күнү экинчи күнү берилет. Азыр арып арып. Я. Анан нанды мен команда бергем, столдун үстүнө дайыма турсун деп жолдошум. Завтрак, обед, ужинге да тура берсин деп. Все хорошо, давай. Отуруп жей бер тамагыңды.